саламатсыздарбы урматтуу угуучулар менин атым сагынбек марсбеков ата білген, түрк ала тоо университетинин төртүнчү курсунда окуйм бүгүнкү тема мустафа кемаль ата түрктүн өзгөрүүлөрү баардыгыбыз билгендей мустафа кемаль ата түрк түрк республикасынын негиздөөчүсү болуп ал эми анын өмүр баянын бирке айтып кетели бир миң тогуз жүз сексен биринчи жылы туулуп анын атасынын аты али рыза мырза жана анын апасынын аты зубейда анын атасы али биринчи класска барып баштаганда өтүп кеткен кийин алар башка шаарга көчүп алардын өзүнүн агасы менен ушул жерде калып калышат бир убакыттан кийин канча бир убакыт алар агасынын чарбасында иштейт андан кийин өз жерине кайтып барып шамши паша аркылуу бир мектепке башталат бир канча убакыт өтөт кийин аскердик мектебине кирет аскердик мектебинде аябай катуу окуп аябай күч менен окуп ошол жерде аскердик мектебин бүтүрүп кийин офицер болот офицердик кезинде дарданела согушуна катышат кийин командир деген даражасына өтүп түрк көз карандсыздык согушуна катышып ушул жерден өсүп баштайт 1920 жылы 19 марта ал анкарада бартық түрк патриоттердің шақырып ұшыл жерде құрылтай ойыстырат ұшында эле 1920 жылы 23 апрельді түркияның ұлу-ұлыттық жиының дене салтантуы ачат 1927 жылдан баштап ал ұшында эле балдар күні түрк-чожық байрамы деген күнді негіздеп ұшыл балдар үчүн ушул күндү негиздеп қалады. Ә, ата түркия республикасынын негиздөөчүсү болуп түсі болып, 1923 жүз түркия республикасы негизделет Ұшыл эле жылы ал түрк, түрк республикасынын президенті болот 1934 жылы түркия улуу улуттук парламентинин ага анын аға-аға ататүрк деген наамды беришет ата түрктүн элнин тарыхындагы маанилүү бери бири нутук деген китеп саналат ал китеп көз қарандыстық үчүн согуш болгон негизинде кейіншерек бир миң жылы бир нече ай бир канча ай, ай орып 10 ноябрда көз жумат бірақ өз еліне ал мұрасын қалтырып дүниеге түркия дүниеге өзін танытады бұл жерде ата түрктүн алты оқып окуп кетмекчибиз алты демократиялық өкмөт түзүү үшін бир бекеті қатары катары біріншісі біріншісі республиканизм бұл түрк өкмөтүнүн негізгі түзүлүшүн жана қалыптанған түзет деген принцип болып саналат Бірдей негизги идея ұшыл система ар бир адам шайлоого қатышуға укугу бар экинчи улутчулдук алардың көз қарандысыздығын жана эркиндигинин алар жөнүндө жалындуу түрк калкынын түркия үчүн сүйүү жана сыймактанууга карата күчтүү сезим бар 3. атеизм бул мамлекет менен диндин бөлүп ошондой эле билим берүү жана маданий укуктук маселелер динди бөлөк дегенди билдирбейт төрт популизм бул эч кандай класстык айырмачылыктарды менен элдин укугун коргогон бир принцип болуп саналат мыкты дипломатия адамдар үчүн колдонулушу керек эч ким башкаларга караганда көбүрөөк укуктарга ээ эмес реформизм бул өзгөртүүлөрдү жана заманбап мекемелер менен салттуу институттардын алмаштыруу дегенди билдирет бул өзгөртүүлөр элдин заманбап жана маданияттуу коомдун башкычтарына көтөрүлүп жардам берет саяси өзгөртүүлөр баарыбыз билгендей осман императорлугу Хали... халифат болған учурда ата түрк келіп ушуну жоет бир миң тогуз жүз жыйырма экинчи жылы биринчи ноябрда халифат жокко чыгарылат ушундай эле бир жылдан кейін бир миң тогуз жүз жылы жыйырма тогузунчу түркия республикасы жарыяланат коомдук өзгөрүүлөр диний секталардын іш тыюу салынат ал 1925 жылы Кейін 1931 жылы система ченемдер деген система киргизилет 1925 жылы батыш календары киргизилет 1928 жылы ел жылы эл системасы кіргізілген. Білім беру және мәдениет өзгөрүүлөр баардыгыбыз билгендей білген, мустафа кемаль ата билим берүү жана илим алууга аябай маани берген балдардын кичинекей кезинен баштап чоңойгонго чейин билим алып илим алып ошол илимди өздөрүнүн жерине таркатып өздөрүнүн жерине колдонуп өздөрүнүн жерин өстүргөнгө аябай каалаган ошондой эле елі, түрк элинин баардык түрк жерине билим берүү мектептерди университеттерди салганга осуят кылган ушуга да аракет кылган ушундай эле жалгыз эркектердин да эмес аялдардың ілі ілім алуусуна аялдарға илим берүүсүнө қыз балдардын бастап баштап окусуна аябай берген ошол себептерден улам бир жылы ага чейинки араб тилиндеги тамгалар тургандан алфавитин латын тамгаларына өзгөртүп ошол нерсени кабыл алышат эми сөздүн ақырында мустафа кемал ататүрктүн бир нече айткан сөздөрүн осияттарын айтып кетмекчимин бир үйдө тынчтык жерде тынчтык дейт үйдө болгон тынчтык баардык өлкөдө баардык ааламда тынчтык болот дейт эки жалгыз гана окутуучулар адамдарда дүйнөдөгү адамдарды сактап калат ушундай эле акыркысы чындыкты айткандан коркпо дейт ушул сөздөрдө мен өзүмдүн презентациянды бүтүрмөкчүмүн чоң рахмат угуп кеткениңиздерге